Ассалому алейкум, биздин Мекендеш Лайф YouTube каналынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүн дагы биз сиздерге өзгөчө бир видеону көрсөтөлү деп турабыз. Буюрса, бул видео дагы сиздерге пайдалуу болот деп ойлойм. Бул азыр мына ушул үйдүн, алдын ала айтып коеюн, бул үй сатылбайт. Болгону ушул кимдир бирөөргө пайдалуу болуп калар деген үмүттө мына арка менен дарбаза боюнча маалымат бере кетейин. Дарбазаны биз 2 жыл алдын жасаганын көргөнбүз. Бул арканы бүгүн жасалып бүттү. Ушул жөнүндө канча расход кетти, ошол жөнүндө маалымат берип коеюн. Балким, арка кылдырам дегендер болсо, ушул видео аркылуу же ушул проект жаккан болсо, мына үйдүн проекти, келип көрүп кетсеңиздер болот. Биз уруксат алып койдук. Буюрса, сиздерге пайдалуу болот деген үмүттөбүз. Биздин канал менен бир болуңуздар, каналга катталып коюңуздар жаңы көрүп аткандар. Бул үй, айта кетчү нерсе, бул үй Орозбеков айыл өкмөтү, Өндүрүш айылы, ошол биринчи повороттон киргенде эле Мурат деген бир акабыздын үйү. Ошол үй тууралуу уруксат алып, ошо башка чет жерде жүргөн, алыста жүргөн туугандарга дагы пайдалуу болуп калар деген үмүттө ушул видеону көрсөтүүнү туура көрдүк. Мына дарбаза 2019-жылы кылынган, күзүндө. Каражаты ошол маалда 50 миңдин тегерегинде болгон. Азыркы материал менен кандай болуп калат, билбейм. Мен айтайын деген, балким, ушул сиздерге эмеси жагып калар, көрүнүшү, түзүлүшү дегендей. А бул арка болсо, мына бүгүн жасалып бүттү. Бул арканын узундугу 15, эни 5 метр. Жалпы узундугу ошол 15 метр. Мен азыр дарбазанын ичин көрсөтөйүн. Мына үйдүн ичи, бул дарбаза, ушундай арка болду. Жанынан да көрсөтүп коеюн сиздерге. Үйгө абдан жарашты арка. Мына ушундай. Бунун жалпы чыгымын айтайын. Материал мына бүгүнкү күндөгү баа менен, 24-август бүгүн, бүгүнкү ушул немеге баалар, ушул күндөркү баалар менен жалпы баасы 90 миңдик материал кетти ушул жерге, 15ке 5,5. Анан ошол кызматы менен где-то 150 миңдин тегерегинде, плюс минус да. Ошол сиздер дагы ушундай кылдырам десеңиздер, ушундай аркалардан көрүп, баасын чыгарып алсаңыздар болот. Эгерде ушул Окуна айылында кылдырам дегендер болсо арканы, устанын номери 0772 61 91 03. Ушул номерге кайрылып, арка кылдыртам десеңиздер, ушул номерге кайрылсаңыздар болот. Азыр мен сиздерге арка жагынан да көрсөтүп коеюн. Бул арканын арка жагы, дарбазанын ичинен кире бериши да бул жагы. Мына бул жагынан дагы көрсөтүп коеюн. Ушу үй салам дегендер ушундай проект менен салсаңыздар дагы болот, келип көрүп кетсеңиздер дагы болот. Уруксат алып койдук. Мына ушундай проект. Бул алысыраактан тартып атайын сиздерге көрүнүктүүрөөк болуш үчүн. Видеодо кемчиликтер болсо, дагы бир жолу кечирим сурайм сиздерден. Каналга катталышты унутпаңыздар, лайктан басыңыздар, бөлүшүп коюңуздар. Видео жакса, дагы кандай видеолорду сиздерге көрүүнү кааласаңыздар, комментарий калтырып койсоңуздар, биз сиздерден айткан видеолоруңуздарды тартып, сиздер каалаган видеону чыгарып беришке аракет кылабыз, буюрса. Көргөнүңүздөргө рахмат.